Жетінші каналдың эфиріне қош келдіңіз, ардақтуу көрүүчү. Эфирибизде кабар программасы менен улантабыз. Студияда Сел Ахмат, Талгач, бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Ишкерлерди камакка алуудан коргогон мыйзам кабыл алынды. Фирма компания ачканда аталышына диний сөздөрдү колдонууга тыюу салынды. Мэрия Бишкекке кирген башка шаарлардын унааларынан акча алууну сунуштады. Трамп Байденге каршы төңкөрүш жасалды деп айтты. Президент Садыр Жапаров ишкерлердин жана инвесторлордун укуктарын коргоо чөйрөсүндөгү мыйзамга кол койду. Документ 2024 жылдын 27 июнунда Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган. Максаты өлкөдөгү ишкерлерди жана инвесторлорду коргоону күчөтүүгө багытталган. Мыйзам менен кылмыш жаза кодексине, укук бузуулар жөнүндө кодексине жана кылмыш жаза процессуалдык кодексине тийиштүү өзгөртүүлөр киргизилди. Ага ылайык эгер мамлекеттик кызмат адамы мыйзамдуу ишкерди кылгандарга тоскоолдук жаратса, кылмыш жоопкерчилиги каралат. Мындан сырткары кызмат адамдары ишкердик субъектилерге мыйзамсыз текшерүүлөрдү жүргүзсө же алардын мыйзамдуу ишине тоскоолдук кылса, укук бузуулар жөнүндө кодексинин 436-беренеси менен жоопкерчилик күчөтүлдү. Сот ишкерлер жана инвесторлорго карата бөгөт коюу чарасында биринчи кезекте электрондук билериктерди күрөө менен же үй камагы чарасын колдонот. Башкача айтканда, мыйзам менен ишкерди камакка албоо каралган. Документ расмий жарыяланган күндөн тарта 10 күн өткөндөн кийин күчүнө кирет. Юридикалык жактардын фирмалык аталышында диний сөздөрдү колдонууга тыюу салынды. Тиешелүү мыйзамга президент Садыр Жапаров кол койду. Мыйзамды Жогорку Кеңеш 27 июнда кабыл алган. Максаты фирмалык аталыштагы диний мүнөздөгү сөздөрдү, терминдерди жана аныктамаларды пайдаланууга тыюу салуу экени белгиленген. Ал үчүн жарандык кодексин 89-беренестин 1-бөлүгү. Уставында пайда алуу негизги максат катары коюлбаган диний коммерциялык эмес уюмдарды, ошондой эле Кыргыз Республикасынын ченемдик укуктук актыларында каралган юридикалык жактарды кошпогондо юридикалык жактардын фирмалык аталышында диний мүнөздөгү сөздөрдү, терминдерди, аныктамаларды колдонууга жол берилбейт деген ченем менен толукталмакчы. Ал эми диний мүнөздөгү сөздөрдүн, терминдердин, аныктамалардын тизмеги жана аларды пайдалануу тартиби министрлер кабинети тарабынан бекитилет. Президент Садыр Жапаров банктар жана банк иштери жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзамга кол койду. Мыйзам 2024 жылдын 27 июнунда Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган. Максаты Кыргыз Республикасынын жарандарынын жашоо шарттарын жакшыртуу үчүн банктар жана банк иштери жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү. Ага ылайык министрлер кабинети тарабынан бекитилген мамлекеттик программаларды ишке ашыруунун алкагында мамлекеттик катышуу үлүшү бар коммерциялык банктар аны менен байланыштуу жактын алдында билдетенме төлөө же башка жол менен аткаруу, банк менен байланыштуу жактын кандайдыр бир мүлктү сатып алуу мүмкүнчүлүктөрүн берүү үчүн кандай болбосун жак менен бүтүмдөрдү түзүүгө укуктуу. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Бишкек шаарынын жылуулук электр борборуна барды. Анда Минкап төрагасы модернизацияланган блоктордун жана көмүр кампасынын абалы менен таанышты. Ошондой эле жылуулук электр борборунун учурдагы ишмердүүлүгү жана башка актуалдуу маселелер боюнча тиешелүү мамлекеттик органдардын жетекчилерине бир катар тапшырмаларды берди. Алдыдагы күз-кыш мезгилдеринде борбор калааны үзгүлтүксүз электр энергиясы менен камсыздоо жабдуулары, модернизациялоо энергиянын натыйжалуулугун жогорулатуу жана өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу чаралары боюнча маселелер көтөрүлдү. Ош облусунда өткөн жумада катуу жаган жаандан кийинки селден улам Сугат каналдарын тазаланып, дыйкандарга Сугат суу бериле баштады. Бул тууралуу суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлиги кабарлайт. Нукат районунда Күнгөй, Сапарбаев эке, Хожа, Старый Грешорон, Чарбай аралык каналдары сел кыяндан улам кыйроолорго учурап, атайын техника тартылып, тазалоо жумуштары аткарылып, учурда Сугат суу берилүүдө. Араван районунда Найман, Головной, Мазар, Арык, Сандык, Мечет, Жаң Арык жана Араван сай чарба аралык каналдарын тазалоо жумуштары аткарылып, учурда Сугат суу берилүүдө. Ош башкы суу чарба башкармалыгынын 30 адыр Араван Акбура чарба аралык каналдарында тазалоо жумуштары аткарылып, учурда Сугат суу берилип жатат. 22 июль 2024 жыл Араван Акбура каналында селден кийинки жумуштар аткарылууда.
Ошарынын Борбордук аянтында жыл соңына чейин митинг жана акцияларды өткөрүүгө тыюу салынды. Бул тууралуу муниципалитет билдирет. Мэриянын тиешелүү токтому 28 июндагы Ошардык соттун чечимине негизинде иштелип чыккан. Чектөө 31 декабрга чейин киргизилди. Чечим шаардыктардын Борбордук көчөлөрдө тынчтыкты, коопсуздукту камсыздоо боюнча кайрылуусунун негизинде кабыл алынган. Ошондой эле бир катар көчөлөрдө оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүп жаткандыктан Борбордук көчөлөрдө транспорттун агымы көбөйгөн. Эске алынган деп айтылат маалыматта. Тыюу мамлекеттик жана муниципалдык расмий иш-чараларга жайылтылбайт. Акцияларды Ататүрк сейил багында өткөрүүгө болот. Буга чейин 2023 жылы Бишкектен Борборунда митинг өткөрүүгө тыюу салынып, ал улам узартылып отуруп, акыркысында 30 сентябрга чейин чектөө киргизилген. Бишкек шаарынын мэриясы бул жумада идеялардын лидери болду. Бишкек мэриясы башка шаарларда каттоо отурган машиналардан Борбор калага киргенде каражат чогултууну сунуштады. Токтом долбоору коомдук талкууга чыкты. Документ ылайык баалар унаанын үлгүсү, мамлекеттик номери жана салмагына жараша аныкталат. Айдоочулар алдын ала 100 000 төлөсө, анда 30% жеңилдик каралган. Өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жоюу аракеттери жүрүп жаткан аймактарга жүк ташыган унаалар, дипломаттар, консулдуктар, эл аралык уюмдар атайын унаалар төлөмдөн бошотулат. Долбоор бекитилсе, Борбордун кире беришинде каражат чогултуу пунктулары уюштурулат. Эгер жарандын каттоосу Бишкекте болгону менен атындагы унаасынын номери башка шаардыкы болсо, анда кайра каттоого 10 күн убакыт берилет. Буга чейин мэрия мамлекеттик номерден акыркы сандарына жараша белгилүү күндөрү автоунаалардын жүрүүсүнө чектөө киргизүүнү сунуштаган. Бишкек мэриясы жол тыгындары менен күрөшүү үчүн бир катар мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү сунуштады. Тиешелүү мыйзам долбоорун коомдук талкууга коюшту. Муниципалитет белгилегендей 1 июнга карата Бишкекте 416 837 автоунаа катталган. Аймактардан келгендердин кошо санаганда 600 миңден ашат. Ал эми шаардын жолдору 350 миң автокөлүк жүрүүгө ылайыкталган. Мындан улам Борбор калаанын жолунда алар дээрлик 2 эсеге көп болууда. Мындан улам республикалык маанидеги шаарлардын жолдорунда номер боюнча белгиленген күнү автоунаа кыймылын чектөө киргизүү сунушталды. Чектөө ишемби, жекшемби жана майрам күндөрүн кошпогондо 7:00-21:00 чейин колдонулат. Бул чара жолдордогу автокөлүктөрдү 20% азайттары божомолдонууда. Ошондой эле чектөө атайын өмүтчү жана коомдук транспортко жайылтылбайт. Чектөөнү сактабагандарга 1000 сом, юридикалык жактарга 5000 сом айып каралган. Аталган мыйзам долбоору менен транспорт токтотуучу жайларга акысын төлөгөндөргө 1000 сом, укук жактарга 5000 сом айып салуу сунушталууда. Камчы Асанбектен уюшкан кылмыштуу тобун каржылоого шектелген Айчүрөк соода борборунун эси Анвар Маметовдун кылмыш ишин тергөө токтотулду. Бул тууралуу УКМК билдирди. Кылмыштуу кирешелерди адалдоо фактысы боюнча катталган сотко чейин көндүрүш ишинин алкагында Кыргызстандын ири ишкерлеринин бири Маметов Анвар Илшатович Камчы Асанбектен уюшкан кылмыштуу тобун каржылаган айрым фактылар аныкталган. 16 июлда Маметов Кыргызстандын аймагына келип, анын катышуусу менен тергөө иш-чаралары жүргүзүлгөн. Жыйынтыгындагы карата мурда коюлган айыптар уюшкан кылмыштуу топтун ишмердүүлүгүнө жана каржылоосуна катышы жоктугу аныкталып, сотко чейинки өндүрүш токтотулган. Кыргызстанда жогорку окуу жайларга кабыл алуунун биринчи турунда 14 миңден ашуун абутуриент кабыл алынды. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлиги кабарлайт. Биринчи турда жалпысынан 30246 талон катталып, анын ичинен бюджеттик негизде окууга 11334, контракттык негизде окууга 18912 талон түшкөн. Жыйынтыгында 14271 абутуриент кабыл алынды. 22 июлда абутуриенттерди жогорку окуу жайларга кабыл алуунун экинчи туру башталган. Арыздарды кабыл алуу 24 июль күнү саат 14:00 аяктайт. 2024-2025 окуу жылына карата жогорку окуу жайлар тандоо абитуриент онлайн автоматташтырылган маалыматтык системасы аркылуу 5 тур менен өтөт. Теплые ключи денсоолукту чыңдоо борборунда жаш булак лагери старт алды. Ага студенттер, ишкерлер жана мамлекеттик жаш кызматкерлер катышты. Жаш булак лагери ар аймактан чогулган 100 ашык активдүү жаштарды бир аянтчага топтоду. Аларды тандоо өзгөчө шартта өткөрүлүп, өз оюн ачык билдире алгандар гана кабыл алынган. Жаштар 25 июлга чейин жаратылыш койнунда билим форумунун алкагында пикир алмашып, тажрыйба топтошот. Жаш булак лагеринин максаты ар түрдүү багыттар Кыргызстандын адистешкен жаш лидерлерин чогултуу үчүн уникалдуу аянтчаны
түзү. Негизги иш-чаранын максаты ушу жаштарды ушундай биз жаратылышка жакын тартуу, экологияны жакшыртуу, биздин улуттук баалуулуктарды жайылтуу. Бүгүнкү жаш булактын өзүнүн аты да жаш булак жаштардын маданий коду деп бекеринен айтылган жок. Биздин жаштар ушул нерселерди кандай жайылтабыз, улуттук баалуулуктарыбызды кандай мындан арды баалабыз дептеп алып кетиш үчүн ушул жаш булактын негизги аянтчасында ушул маданият жана ушул биздин баалуулукта талкууланат да. Бул лагерь негизинен өзү ушул кыргыз автономиясын түзүү үчүн 100 жылдыгына басымдуулук жасалып, ошонун маркиги ушундай арналып, кыргыздын улуттук баалуулуктарын, этнографиялык баалуулуктарын, маданий баалуулуктарына басымдуулук жасалган этнолагерь болуп жатат. Азыркы тапта ошо Кыргызстандын баардык булуң-бурчунан министрлик, 7 областтан 100 мыкты лидерди отбор кылып алып, азыркы күндө ушул лагерь уюштурулуп жатат. Мындай этно форматтагы министрлик уюштурулуп жаткан лагерь Кыргызстанда биринчи жолу өтүп жатат. Кыргызстанда 2 жылда 2300-дөн ашуун адам санариптик көчмөн макамын алды. Бул тууралуу эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги билдирет. Санариптик көчмөн макамын ыйгаруу долбоору 2022 жылдын сентябрь айынан тартып башталган. Көчмөн статусун Россия, Казакстан, Беларусь, Азербайжан, Армения, Молдова, АКШ, Улуубритания жана Түндүк Ирландия, Бириккен Королдугу, Германия, Япония, Корея, Индиянын программалык камсыздоону иштеп чыгуу, медиа жана санариптик искусство, графикалык дизайн жана мультимедиа дизайны, IT продуктуларын иштеп чыгуу, жасалма интеллект жана робототехника, компьютердик жана мобилдик оюндарды түзүү. Киберспорт тармагында иштеген өлкөнүн жарандары ала алат. Бардыгы болуп 2022 жылдын сентябрынан тартып ушул күнгө чейин 2353 адам санариптик көчмөн статусун алган. Анын ичинен 239-у быйыл берилген. Кыргызстандын маданият, көркөм өнөр ишмерлери жана чеберлери 21-22 июль күндөрү Бухара шаарындагы жаштар борборунда чоң концерттик программа тартуулады. Концерттин башында Бухара облусунун акиминин туризм, маданият, маданий мурас жана массалык коммуникациялар боюнча орун басары Ботиржон Шахриёрев, Кыргызстандын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин биринчи орун басары Темурлан Ажымалиев бул иш-чара кыргыз жана өзбек элдеринин эзелтен уланып келе жаткан бордоштугун, достугун даңазалап, Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы мамилелерди жана кызматташтыкты мындан ары да өркүндөтүүгө жана чындоого олуттуу өбөлгө болорун белгиледи. Иш-чара президент Садыр Жапаровдун Өзбекстанга жасаган мамлекеттик сапарын утурлай 18-22 июль күндөрү Кыргызстандын Өзбекстандагы маданият күндөрүнүн алкагында уюштурулду. АКШ-нын экс-президенти Дональд Трамп Fox News телеканалынын журналисттерин Байденге каршы төңкөрүш жасалды деп ойлойсузбу деген суроосуна ошондой деп эсептерин айткан. Ошондой болуп калды деген Трамп. Анын пикири менен вице-президенттикке талапкер болгон Венс да макул экендигин билдирген. Эгерде Байден президенттик шайлоого катыша албаса, мамлекет башчынын да милдетин аткара албайт. Иштегенге жөндөмсүз болуп калгандыктан аны алып түшкүлөрү келип жатат. Демократтар үчүн саясий өнүттөгү пайдалуу жолду тандабастан 25-чи түзөтүүгө АКШ-нын баш мыйзамына кайрылыштары керек деп кошумчалаган Венс. АКШ-нын президенттин шайлоо 2024 жылдын 5 ноябрында өтөт. Буга чейин АКШ-дагы демократиялык партия президенттик шайлоого мамлекеттин азыркы башчысы Жозеф Байденди алып чыгары мерчемделип жаткан. Бирок анын экс-президент Дональд Трамп менен дебатынын ийгиликсиз аякташынан кийин саясий жарыштан чыгып кетишин талап кылгандар көбөйө баштаган. Шайлоого 4 ай калганда, тагыраак 2024 жылдын 21 июлунда ал президенттик шайлоого катышпай тургандыгын жана ага АКШ-нын вице-президенти Камала Харристин талапкерлигин сунуштарын айткан. АКШ-нын вице-президенти Камала Харрис президенттикке демократиялык партияда талапкер болуш үчүн делегаттардын жетиштүү добушун алды. Онлайн добуш берүүнүн алкагында Харрис партиянын 2471 делегатынын добушун алган. Партия тарабынан бекитиш үчүн ага 1976 добуш жетиштүү болмок. Ошондой эле ал талапкер болуу чечими кабыл алынгандан кийин 24 сааттын ичинде үгүт өнөктүгүнө 80 миллион доллардан ашык каражат топтолгонун Харристин командасы жалпыга маалымдоого
каражаттарына билдирди. Анын маалымат катчысы бул президенттикке талапкерлерге сутка ичинде чогултулган рекорддук сумма экенин белгиледи. Харис демократтардын штабында сөз сүйлөп жатып, президент партиялашы Жозеф Байдендин жарыштан четтегени боюнча түшүнүксүз сезимдерде болуп жатканын мойнуна алды. Шайлоодо өйдө төмөн боло берет. Андан улам баарыбыз ар кандай сезимдерге туш болуп жатканыбызды түшүнүп турам, деди Харис. Мына ушундай маалымат менен биз бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Сиздер кабар программасын көрдүңүздөр. Кайрадан эртең ушул убакытта көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.